Кыргызстандык Адилет Сейитбековдун сөөгү Праганын Либен районунда болжол менен мына ушул жерлерде табылган. Азырынча бул жерден карарган кандын тактарын жана шамдарды көрүүгө болот. Полициянын маалыматына караганда Адилет күч менен өлтүрүлгөн, бирок так эмнеден өлгөнү айтыла элек. Ал эми жергиликтүү маалымат каражаттары Адилет атышуудан каза болгонун жазышууда. 32 жаштагы Адилет Сейитбековдун Чехияга келгенине 3,5 жыл болгон. Анын сөөгү 20 июнга караган түнү табылды. Сейитбековдун өлүмү Чехиядагы кыргызстандыктарды сестентти. Биз окуя болгон жерге барып, ошол жактагы үйлөрдүн дарбазаларын каккылап, уккан көргөндөрдү издедик. Алардын биринен чыккан Жанна Аникиен деген айым журналисттерди көргөндө эле көзүнүн жашын төгүп, ушул окуядан улам күйөөсү шектүү катары камалып кеткенин айта баштады. Көрсө каргаша болгон күнү Адилет Жаннанын үстүңкү кабаттагы кошунасыныкына келген экен. Тут сидел мальчик этот, который приходил в гости. Ну, я его назвал, ну, меня когда спрашивали, я говорю. Ал бала коңшу кызга конокко келип турчу. Мен аны Кытайга окшош бала деп койчумун. Ким, эмне экенине кызыгып деле көрбөптүрмүн. Ал күнү дагы ошол бала эт кууруп жаткан. Ал эми коңшубуз болсо кызы менен ойноп отурган. Мен алар менен учурашып эле үйгө кирип кеттим. Күйөм тамактанды. Ошол бойдон үйдөн чыккан жокпуз. Таңкы саат 5'te полиция кызматкерлери ойготуп, бир баланын сүрөтүн көрсөтүп, таанысыздарбы деп сурашты. Ал жакта колго тартылган сүрөт экен. Мен тааныган жокмун. Ушундай кыргызстандык бала деп айтышканда, коңшубуздукунда бир күн мурда жүргөнүн айттым. Көп өтпөй эле күйөмдү суракка алып чыгып кетишти. Ошол бойдон келген жок. Аны шектүү катары камап салышыптыр. Мен ал баланы буга чейин да 1-2 жолу көргөм. Сөз болуп жаткан Адилет үйүнө конокко келген украиналык кыз тууралуу кеңири маалымат алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Кыргызстандык жигитти жакын билгендердин айтымында ал бул кыз менен бир кезде чогуу иштечү. Адилетти көргөн билгендер аны эч кимге жамандыгы жок, шайыр, кең пейил жигит катары мүнөздөшөт. Маалыматтарга караганда Адилет Чехияга алгач иш келишим менен келип, заводдордун биринде иштеген. Канча бир убакыттан кийин башкала Прагадагы наабайканалардын бирине жумушка кирген. Жакын таанышы аким Адилет наабайканада өзүн жакшы көрсөтүп, баардык бөлүмдөрдө иштеп, жетекчиликтин ишенимине киргенин айтты. И когда я приехал, он первый человек, который встретил меня в Праге. Мен Прагага келгенде Адилет мени тосуп алган. Ошондон бери тааныш болчубуз. Жарым жылдай чогуу жашадык. Кийин мен башка жака көчүп кеткем. Андан кийин экөөбүз аябай деле тыгыз байланышта болбоптурбуз. Баардык мигранттардай эле иштен колубуз деле бошобойт. Жазышып кээде жолугуп турчубуз. Адилет абдан бою узун, кең далуулуу, чоң жигит болгонуна карабай, бир мүнөз, жароокер, шайыр бала эле. Мүнөзүнөн улам кимдир бирөө менен талашып тартышканын деле көргөн эмеспиз. Кыргызстанда достору көп болчу окшойт. Алар менен социалдык тармактардан сүйлөшүп, көңүлү көтөрүлүп калчы. Бул жакта жалгызсырап жүргөнү сезилчү. Пандемиянын кесепетинен Адилет иш ордун алмаштырууга аргасыз болгон. Ал былтыртан бери азык-түлүк жеткирүү менен алектенген онлайн дүкөндө эмгектенип жүргөн. Адилет Кемин шаарчасында туулуп өскөн. Ал бир үйдүн улуу баласы эле. Өзүнөн кийин бир иниси бар. Ушул жакта эле иштеп жүрчү. Отусунда как раз тууган күнү болгондо, 30 майда. Поздравлять этип сүйлөшүп, анын кийин 8-инде что-то эметпегенден чалсам алба койду. Анан айтыпчу: "Мам, не переживайте, мен өзүм чалам. Мен деген перерывка чыкканда чалам" дечи да. А то у нас время не совпадало. Анын жоочеле инисине ай чалдыңбы, чалдыңбы десем, чалдым, что-то албай атат деп. Биз эч ойдо жок, эч переживать этпейли. Кээрди ушинтип 10-15 күндөн кийин анан чалып койчу да. Нормально все иштеп атам деп эле. Отпускага келем деген. Отпускага документтеримди жасап туруп келем десем, келгенде эле үйлөнөсүң деп эле тамашалай берчү. Келем, келем, сагындым деп аткан. Бир да жолу келдик болчу да. Ковидтен келе албай калбады. Улам эле келем десе ковид болуп калат. Граница жабык болуп калат. Мына эмди айында келем деген да.
Полициядан кыргызстандыктын өлүмү тууралуу кеңири маалымат алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Алар болгону 25-35 жаштагы жигиттин сөөгү табылганын, ал күч менен өлтүрүлгөнүн жана бир адам шектүү катары кармалганын гана айтышууда. Адилеттин өлүмү Чехиядагы кыргызстандыктарды нес кылды. Анткени буга чейин ден соолугуна байланыштуу же кандайдыр бир кырсыктардан гана көз жумбаса, киши колдуу учурлар болбогонун Чехиядагы кыргыздардын башын бириктирген Алатоо уюмунун жетекчиси Асель Акматалиева билдирди. Убийства нет никогда. Это первый раз. Чехияда кыргызстандыктар киши колдуу болгон учурлары эч качан болгон эмес. Биринчи жолу ушундай окуя болду. Баарыбыз нес болуп турабыз. Полиция эч маалымат бербей койду. Алар туугандарына гана айта алабыз дешти. Ошондуктан мага адилеттин туугандары ишеним кат жазып бериши керек экен. Учурда мекендешибиздин сөөгүн Кыргызстанга жөнөтүү маселеси боюнча чуркап жүрөбүз. Сөөгүн мусулманчылык жөрүлгөлөрүнө ылайык жуудуруп анан жөнөтөлү дегенбиз. Бул жагынан Кыргызстандын Австриядагы элчилиги дагы өз милдеттерин так аткарып болушунча жардам берип жатышат. Сөөктү жеткирүү каражатты элчилик бөлдү. Аларга да ыраазычылык билдиребиз. Ар кандай маалыматтарга караганда Чехияда 5000 көп кыргызстандык бар. Алардын саны соңку жылдарда кескин көбөйдү. Басымдуу бөлүгү жумуш келиши менен заводторго иштегени келишкен. Элиза Кененбаева, Азаттык.